Президент Садыр Жапаров Европа парламентinin адам укуктары боюнча кичи комитетинин депутаттар делегациясын кабыл алды. Европа парламентinin адам укуктары боюнча кичи комитетинин төрагасы Мунир Сатури баш болгон депутаттарга сөз берерден оболу президент Садыр Жапаров кыскача кириш сөз сүйлөдү. Урматтуу Европарламенттин депутаттары, урматтуу Сатури мырза, сизди жана Европа парламентinin делегациясынын бардык кадырлуу мүчөлөрүнө чын дилимден Кыргызстанга кош келдиңиздер демекчимин. Европа бирлиги Кыргыз Республикасы көз карандысыкка жетишкенден бери ишенимдүү өнөктөшүбүз болуп келет. Кыргыз Республикасы өз ара кызыкчылык туудурган бардык маселелер боюнча өнөктөштөр менен ачык диалог жүргүзүүгө, ошондой эле конструктивдүү кызматташууга дайыма даярбыз. Биз Европа бирлиги менен түзүлгөн кызматташтыкты жана өнөктөштүктү жогору баалайбыз. Акыркы жылдары биздин эки тараптуу жана аймактар аралык кызматташуубуз үчүн жемиштүү жылдар болду десем жаңылышпаймын. Ушул мезгилдин ичинде бир катар маанилүү иш-чаралар орун алды. 2023 жылы Европа кеңешинин президенти Шарль Мишель расмий сапар менен Кыргызстанга келип кетти. Ошондой эле Борбордук Азия мамлекеттери менен Европа бирлигинин лидерлеринин саммитин Чолпон Ата шаарында өткөрүп алдык. Бул саммиттин алкагында Борбордук Азия Европа бирлигинин байланыштарын тереңдетүү боюнча жол картасы кабыл алынды. Өткөн жылы мен Брюссельге расмий иш сапарым менен барып, Европа кеңешинин президенти Шарль Мишель жана Европа комиссиясынын жетекчилиги менен жолугушууларды өткөрдүм. Ошол сапарымдын алкагында Кыргызстан менен Европа бирлигинин арасында кеңейтилген өнөктөштүк жана кызматташтык жөнүндө макулдашууларга кол коюлду. Келишимди ишке ашыруу боюнча алдыда чоң иштер бар. Алардын жыйынтыгы бардык тараптар үчүн пайдалуу жана жемиштүү болот деп ишенем. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши менен Европарламенттин ортосундагы үзгүлтүксүз байланыштарды канааттануу менен белгилеп кетким келет. 2023 жылдын август айында Европарламенттин тышкы иштер комитетинин төрагасы Дэвид МакАллистер баштаган делегация Кыргызстанга келип, анын жыйынтыгында Европарламент Борбордук Азия боюнча Европа бирлигинин стратегиясын кабыл алды. 2023 жылдын ноябрында Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин өкүлдөрү Брюссельде өткөн Борбор Азия лидер айымдарынын форумуна катышышты. 2023 жылдын декабрында Бишкекте Кыргыз Республикасы менен Европа бирлигинин парламенттик кызматташуу боюнча комитетинин жыйыны өтүп, анда адам укуктары, укук үстөмдүгү жана демократия сыяктуу маанилүү маселелер талкууланды. Белгилүү болгондой, ушул жылдын 6 февралында Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин делегациясы Брюссельге барып, парламенттик кызматташуу боюнча комитетинин кезектеги жыйынына катышып келишти. Бул жыйын тарыхта биринчи жолу ачык форматта өтүп, бардык евродепутаттар менен Кыргызстандын депутаттарына анын ишине катышууга мүмкүнчүлүк берди. Сиздердин айрымдарыңыз дагы бул жыйынга катышкандыгыңыздар белгилүү. Европа парламентинин адам укуктары боюнча кичи комитетинин делегациясы сиздер биз менен алдын ала кеңешүүсүз ушул жылдын 26-27 февралында Кыргызстанга келүүнү чечкенин белгилеп кетүүм керек. Ушуга карабастан бүгүн биз сиздин делегацияңызды өлкөбүздө тосуп алып жатабыз. Тилекке каршы Европарламенттин адам укуктары боюнча подкомитетинин делегациясын кабыл алуудан Кыргыз тарап баш тартты деген сиздин комментарийиңиз бизге түшүнбөстүк жаратты. Биз Европа парламентинин делегациясынын Кыргызстанга болгон сапарынан баш тарткан жокпуз. Болгону сиздер суранган жолугушууларды алдын ала жана тийиштүү деңгээлде даярдоо максатында анын мөөнөтүн жылдырууну гана сунуштаганбыз. Кыргыз тарап өз ак ниетин жана ачык айкындыгын, маселелерди конструктивдүү талкуулоого жана евродепутаттарды кызыктырган маселелер боюнча түшүндүрмө берүүгө даяр экендигибизди билдирип, сиздин делегацияңыздын сапарына макулдугубузду бердик. Урматтуу Сатури мырза, сөз кезегин сизге берейин. Бизге кандай дооматтарыңыздар болсо ачык айтыңыздар. Биз ачык жооп бергенге аракет кылалы. Атай ошо тиешелүү органдардын жетекчилерин дагы чакырып койдум. Бизде сиздерден жашыра турган эч бир нерсебиз жок. Диалогдун жүрүшүндө биз дагы сиздерге ачык суроолорду берели. Сиздер да ачык жана так жооп берсеңиздер. Анда эмесе сөз кезеги сизде. Делегация башчысы Кыргызстандагы позитивдүү өзгөрүүлөрдү белгилеп, чек ара маселелеринин чечилип жатышы менен куттуктады. Урматтуу президент мырза,
Биздин делегациябыздын сабкомитетинин атынан Европа парламентinin убактыңызды бөлгөнүңүздөргө рахмат. Бизди колдооңуздарга, делегацияны тосуп алганыңыздарга рахмат. Менин бүгүн 4 коллегаларым келип атат. Мистер Санчес Амор, ал ушул комитеттин Кыргызстан боюнча социал-демократ партиялар группасынын атынан келип атат. Изабель Виселалиева, ЭПП дейт, анан мистер Ромасвет, алар Брундо Консалес, социал-демократтардын өкүлү. Биз 4 политикалык группаны тизмесине киребиз. Ошондуктан биз Европа парламентинин атынан стратегикалык кызматташуу Кыргызстан менен Европа бирликтин ордунда бул абдан маанилүү. Жанагы келишимге кол койгондон кийин гана эмес, 24-жылы кол коюлган. Бирок ошол ага чейин дагы болгон келишимдердин алдында биз адам укугун коргоо, демократикалык стандарттарга абдан маанилүү элементтери деп айтып кетет элек ушул келишимде. Биздин конструктивдүү диалогду ушул келишим негизинде алып барабыз. Факт катары биз бул ачык диалогко даярдыгыбызды билдиребиз. Президент мырза, сиз билгендей, Европалык парламент ратификация боюнча ушул келишимди жазында кол коюуга даярданып атат. Ошондуктан биздин миссиянын жыйынтыктардын негизинде ал ратификация болобу же болбойбу ошол абдан маанилүү. Биздин диалог абдан маанилүү сиздер үчүн, биздер үчүн дагы туура чечим келиштирилген жана өзүбүздүн сурообузду бере тургандын алдында мен чын жүрөгүмдөн сизди куттуктайм. Жанагы чек ара маселе боюнча сиз кол койдуңуздар. Бул стабилдүүлүктү өлкөгө гана эмес, жана регионго дагы алып келе турган келишим. Өзүмдүн атынан, делегациянын атынан дагы мен ушул чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Кыргызстан бул өзүнүн эл аралык деңгээлде болгон обязанностьтарын жана биз да көрүп атабыз, сиздин өлкөңүз Венецианский комиссиянын туура рекомендацияларын жана эл аралык эксперттерди иштешип демократия принциптерин жана укук коргоо принциптерин ишке ашырууга аракеттенип атасыздар. Жарандык коом жана независимый СМИ деп коебуз, ошолор менен иштешкенге абдан маанилүү пункт болуп атат. Өлкөнүн келечеги үчүн маанилүү темалар. Жаңы закон, мыйзамдар боюнча кандайдыр бир чектөө турулган жарандык коомго жана массалык каражат жана карандысыз медиага биз көрдүк. Бир нече журналисттер да кармалыптыр. Алардын дагы маселеси курч болуп турат. Президент мырза, биз бир нече өзүбүздүн көйгөйлөрүбүздү жана абдан социал-демократ боюнча болгон абдан маанилүү тема болуп атат. Биз дагы ыраазычылыгыбызды билдирет элек, анткени бул маселе боюнча так маалымат алыш үчүн Султанбеков менен гана эмес, башка адамдар менен да жолугушуулар биздин кат жаздык. Ошол биздин каттарыбызга дагы мүмкүнчүлүк болуп атат диалог катары бүгүн сүйлөшкөнгө жана адам укуктары боюнча сүйлөшө турган жакшы жолугушуу боло тургандай болуп атат. Анткени бул жанагы кеңейтилген келишимдин алкагында боло турган иш-чараларга дагы таасир эте турган стратегиялык жана геостратегиялык таасири бар. Биздин мына ар кандай өлкөлөрдөн келип атабыз, бирок бул биздин ачык диалог жакшы кызматташууга алып келет деп ишенем. Рахмат. Дагы кимиңиздер сөз сүйлөйбүз десеңиздер, сиздерге сөз бергенге даярбыз. Андан кийин биз тарапка сөз берели жооп бериш үчүн. Ошондуктан биринчи сиздердин суроо талаптарды угуп алсак.
Европарламенттен келген меймандар мыйзам бузууларга шектелип жаткан социал-демократтардын өкүлүнүн тагдырына тынчсызданып келишкенин жашырышкан жок. Бул маселе Европа биримдиги менен Кыргызстандын кийинки алакасына таасир этиши мүмкүндүгү ачык эле айтылды. Сиз айткандай, биз ачык сүйлөшөбүз деп айтып атпайбызбы? Ошондуктан биздин диалог негизги маселелер боюнча сүйлөшүү диалог деп айтат элек. 3 теманы айтып кетет элем жана сизден реакция күтөт элем. Биринчиси, абдан биз ойлонуп турган маселе болуп турат. Бул нелегальный болгон маселелерди криминалга каршы болгон күрөшүңүздөрдү дагы айтып атасыздар. Дагы бир маселе айтып кетмекчибиз. Мен сиз кылган иштериңиздер баарыңыздарга, аракеттерге ыраазычылыгыбызды билдиребиз, колдойбуз. Биздин сабкомитет ушул адам укуктары боюнча Венецианский комиссия менен иштеген. Биз свобода религии болгон маселени дагы абдан маанилүү деп айтып кетмекчибиз. Анткени адам укуктарынын эң негизгиси дин укугу деп коебуз. Кандайдыр бир жаңы мыйзамдар ушул дин укугуна толугу менен колдонууга кандайдыр бир чектөө болуп аткансыйт жаңы мыйзамда. Ошондуктан бул тема боюнча дагы кошумча маалымат сиздерден уккубуз келип атат. Биз дагы терроризм боюнча айтып кеткен маселелерди дагы борьба с терроризмом негизги маанилүү маселе, бирок дин эркиндиги бул дагы абдан маанилүү. Кандайдыр бир терроризмдин маселелеси болобу же башка адам укуктары болобу, дин укугу абдан маанилүү. Ошондуктан мындан тышкары үчүнчү тема бул көз карандысыз массалык маалымат каражаттары. Мен дагы ушул темада көп жылдан бери иштедим. Сиз дагы Борбор Азиядагы кандайдыр бир үлгү катары айтсак болот. Сиз көп жылдан бери мындай сөз эркиндиги боюнча мүмкүнчүлүктөрдү, шарттарды түзүп атасыздар. Менин коллегаларым дагы, кесиптештерим башка тема боюнча айтса дагы, бирок менин айта турган сөздөрүм ушул. Чоң рахмат бүгүнкү берилген мүмкүнчүлүккө. Көп жылдардан бери менин коллегам айткандай, ооба, сиз Борбор Азиядагы островок демократии деп коебуз сизди. Биз дагы абдан колдойбуз мындай иш аракеттерди. Биз көп өлкөлөрдө иштейбиз, бирок критика кандайдыр бир туура негиздери болуш керек. Биз өзүбүздүн баалуулуктарыбызды дагы туура деп эсептейбиз. Колониальный кандайдыр бир стандарттар эмес, бирок биз Европа биримдиктин парламенти катары дүйнө жүзүндө демократия жакшы нерселерге алып келет деп ишенебиз. Анткени парламент, башка дагы мамлекеттик органдардын иштеринин баары тең адамдардын укуктарын коргоого жана жарандарга жашоо шартты түзүүгө, сөз эркиндикти жана биздин сиз менен болгон кызматташуубузду сыйлайбыз. Мындан ары дагы ушундай курс менен кетет деп ишенебиз. Ошондуктан баалуулуктарды, демократиянын нормаларын сиз дагы биздей түшүнөсүздөр деп ишенебиз. Биз жакшы мамиле түзгөнгө эле келип атабыз. Кандайдыр бир маселелер болсо аларды чечип алышыбыз керек. Мен ачык айтып атам. Биз дагы өзүбүздүн мандатыбызга карата политикалык саясий биз дагы социал-демократ болуп атабыз, социал партиянын мүчөлөрү болуп атабыз. Ошондуктан бизге дагы бул кандайдыр бир көйгөйлүү маселе деп айтмекчибиз. Бирок президент мырза, биздин дагы жана сиздин делегацияда болгон мүчөлөр юридикалык маселелерге тиешеси бар, бирок абдан резонанс иш болуп атат. Элчи, Брюссельдегі элчи ал мындай так маселеге жооп бере алган жок. Биз мына ачык эле ал суроону берсек дагы кандайдыр бир так жооп уккан жокпуз элчиден. Прокурор кандайдыр бир дагы
такат эме берген жок, жооп берген жок бизге, политикалык кандайдыр бир ситуация жөнүндө эле айтты. Бирок биз так жооп уккан жокпуз. Сюрприз болду бизге. Алар бир күн ушул силердин өлкөгө келе тургандын визиттин алдында бул кандайдыр бир секретный материал деп, анын иши засекреченный болуп калды дегенди угуп атабыз. Ал туура эмес да. Анткени аны укук коргоочулар, адвокаттары дагы маалыматты бериш керек да, жарандык коомго бериш керек. Ошондуктан биз ошондой резолюцияны Европа парламентинин атынан жаздык. Секретный болуп калды эми. Бул эми бизге дагы кандайдыр бир мүмкүнчүлүк бербей атат. Как ведется дело, анын детальдарын билгенге дагы биз укпай атабыз да анда. Ошондуктан биз кандайдыр бир проблема болбосун, кечирээк болобу же биз дагы бир нече адамдар менен жолугушабыз да, ошондуктан Европа бирлигинин арасындагы Кыргызстан менен болгон мамилелер бузулбасын деген эле ой менен сүйлөп атабыз азыр. Бирок мен айта турганым, сиз дагы бизди түшөнсөңүздөр, анткени биз проблема боло турган маселе деп айтып атабыз. Анткени бул именно иш-чара туура эмес. Султанбековдун иши, ал биздин политикалык үй-бүлөбүздүн мүчөсү, вице-президент болуп турат. Башка дагы бир политикалык партия, саясий партиялардын комитеттерине тиешелүү адам. Ошондуктан биз ага дагы кагырып турабыз. Чоң рахмат, президент мырза. Рахмат, сиз айткандай биз сиздин делегациядагы мүчөлөр бар экен, алар бизге дагы укук коргоо боюнча маалымат беришет деп ишенебиз. Өзгөчө айтылган маселе боюнча мен эки кызыкчылыгым бар деп айтмекчимин. Биз парламенттин мүчөлөрүбүз, биз шайланганбыз, биздин бир гана өлкөбүз эмес, бирок Европа бирлигинин адамдарынын атынан сүйлөп аткан адамдарбыз. Ошондуктан дагы айтып кетет элем, мен Кыргызстанга келген бугачы. Мен азыр болуп аткан трансформацияны көрүп атам. Кыргызстандын жарандарына жакшы шарттар түзүлүп атканын да билип атам. Аны байкоого оңой эле болуп атат мен үчүн, анткени мен алыс жакта турам, 1000 километрде турам, Кыргызстандан алысмын. Бирок мен келгенден кийин, биринчи жолу келгенден кийин азыркы өзгөрүүлөрдү байкап атам. Трансформация болуп жатат коомдо. Бул адамдардын жашоосуна жакшы шарт түзүлгөнүн да байкап атам. Экинчи маселе боюнча бирок мен айтып кетмекчимин, менин коллегам начал айткандай, мен социалисттердин International АМ Султанбековдун дагы коллегасы болом. Мен дагы вице-президент ошол социалдардын партиялардын мүчөсү болуп. Сиздин элчи менен Брюсселден бир нече жолугушууларды өткөрдүк. Бирок биз эч кандай биздин партнерлор менен мамилебиз бузулсун деген оюбуз жок. Бул ситуацияны чечкенге мүмкүнчүлүк болсун деп ишенебиз. Ошол Брюсселдеги жолугушуудан кийин сиздин элчи менен мен түшүндүм, кандайдыр бир так жооп алган жокпуз. Ошондуктан биз жазган резолюцияга биздин өзүбүздүн ойлорубузду, маселе чечиле элек дегендерди, парламенттин башка дагы мүчөлөрүнө кызык болуп атат, биздин коомго дагы, Европа бирлигинин лидерлери дагы билгиси келип атат, ситуация кандай болуп атканын. Европарламент депутаттардын берген суроолоруна алгач Садыр Жапаров учкай жооп берди. Урматтуу Европарламентинин депутаттары, мен сиздер көтөргөн маселелерди кунт коюп уктум жана өзүмө жазып алдым. Албетте мындан кийинки иштерибизге дагы колдонгонго жакшы шарт түзүлөт деп ойлойм. Мен кыскача ушу сиздер көтөргөн маселелер боюнча жооп бере кетейин, айта кетейин, андан кийин анан тиешелүү органдарга мен сөз берем. Султанбеков менен жолугушуу маселесин көтөрдүңүздөр. Бул маселени күч органдары менен сот чечет, сот органдары чечет. Бул боюнча анан бүгүнкү жыйындын аягында сүйлөшөбүз. Криминал менен күрөшкөндү белгиледиңиз. Бизде
акыркы ушу 30 жылда чын-чынын айтканда бийлик эле эмес, криминал дагы башкарып келген. Анткени бийлик криминалдар менен биригип алып башкарган. Биз акыркы 3 жылдын ичинде криминалды түп тамыры менен жок кылдык. Бүгүн бизде криминал жок десек, жок деп айтсак мен жаңылышпаймын да. Дин эркиндиги боюнча бизде дин эркиндиги да бар, адам укугу да сакталат, демократия да бар. Сиздер баягы кошуна өлкөлөр менен эле салыштырып айтып атасыздар. Мен айтат элем, Европа өлкөлөрүнүн айрымдарына караганда бизде демократия дагы бар, сөз эркиндиги дагы бар, журналисттердин да укуктары жакшы колдонот. Мен азыр сөзүмдүн аягында анын баардыгын айтып беремин. Брюссельдеги элчибизди так жооп бере албады деп айыптап атасыздар. Так жоопту мына азыр биз беребиз сиздерге. Бизде сиздерден жашыра турган эч нерсеси жок. Анан кийин Темирлан Султанбековдун ишин баягы секретный кылып коюп турсуңар деп дооматтардын аздарды айтып атасыздар. Эмне себеп дегенде, азыр материалдардан да көрөсүздөр, биз дагы Евросоюз менен жана социнтерн менен мамилебизди бузгубуз келбейт. Анткени социнтерн каржылаган фактылары бар. Биздин ушу жергиликтүү кеңештерге каржылап, ушу Бишкек шаарына, ушу Ош шаарына өткөн депутаттык баягы жарышта, ат салышта социнтерн каржылап, анан кийин ушундай кылган фактылар бар. Анын баарын сот ачык карай турган болсо, анда бүт ачыкка чыгыш керек болот. Анда биз Евросоюз менен дейбизби, же ушу социнтерн менен дейбизби, мамилебиз бузулуп калышы мүмкүн. Биз дагы аны каалабайбыз. Ошон үчүн мен ойлойм, ушу тергөө органдары менен сот чечим кабыл алса керек. Мен аны билбейм, сиздерден угуп атам. Баягы секретный кылып койгонун. Санчес мырза, сиз туура белгиледиңиз. Биздин кызматташуубузга майда чүйдө ушундай бир мамилелер, жеке мамилелер тоскоол болбош керек. Евросоюз менен, Европарламент менен, мейли социнтерн менен болобу, ушундай бир жеке тааныш билиштик. Ал биздин чоң глобалдык негиздеги кызматташуубузга вообще тоскоол болбош керек. Бул боюнча мен сизди 100% колдоймун. 1000 километр алыстыктан келдим деп сиз белгилеп кеттиңиз. Туура айтасыз. 1000 километр алыстыкта туруп, анан кийин бир дагы колуңуздарда кагаз жок, же фактылар жок туруп, бизди Кыргызстанды күнөөлөп атасыздар. Мен Европарламенттин жыйынын көрдүм. Ал жерде Франциянын бир депутаты дагы айтты. Биз буга кийлигишкенге укугубуз жок, туура эмес болуп атат, бизде маалымат жок деп. Ошондуктан балким сиздерде маалымат жоктугуна байланыштуу ушундай чечимдерди кабыл алып Европарламенттин ушинтип атышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан мен чакырганым ошо күч органдарын ачык маалыматты сиздерге берип коелу дедик. Балким ушундан кийин, анан кийин ой пикириңиздер же болбосо позицияңыздар өзгөрүшү мүмкүн. Эми уруксат берсеңиздер, анда Темирлан Султанбеков боюнча жана камакта жаткан журналисттер дейбизби, ошолор тууралуу жана адвокаттагы бир адвокатта камакта жатып кече жакында чыкты окшойт. Ошол боюнча мына биздин күч органдары сиздерге маалымат берсин. Ошондуктан ички иштер министрине сөз береличи биринчи. Андан кийин Европарламенттин депутаттарынын суроолоруна жеткиликтүү жооп бериши үчүн укук коргоо органдарынын өкүлдөрү баяндама жасап, тергөө жүрүшүндөгү айрым жагдайларды ачыкташты. Министерство внутренних дел Кыргызской Республики в целях обеспечения проведения чистых и справедливых выборов депутатов Бишкекского городского кеңеша, состоявшегося 17 ноября 2024 года. Доклад окончен. Благодарю за внимание. В сумме $22 тысячи США. В ходе следствия Мацаков добровольно сообщил совершенного преступления и судей Авазовым дал правдивые показания на последнего, по итогам которых следствием было собраны неопровержимые доказательства вины Мирзата Авазова и Мацакова Самата. У нас есть видеоматериал оперативного характера в рамках президента Русат. Кроме этого, Мацаков полностью признал свою вину. 24 февраля 2025 года по результатам сотрудничества со следствием по ходатайству Главного следственного управления ГКМБ Первомайским районным судом меры пресечения в отношении адвоката Мацакова изменена заключение под стражу на подписку о невыезде. Доклад окончен.
Жолугушууда көрсөтүлгөн маалыматтар тергөөнүн жүрүшүнөн жана бардыгы мыйзам чегинде алынганы белгиленди. Мамлекет башчысы шайлоолордун жүрүшүндө мыйзам бузууларга эмне үчүн өзгөчө көңүл бурулуп жатканына да токтолду. Урматтуу Европарламенттин депутаттары, мен бир нерсени баса белгилеп айтып коюшум керек. Азыркы видеозапистердин бардыгы соттун санкциясы менен болгон видеозапистер. Күч органдары өзүн билемдик кылып бир дагы бир мындай бир мыйзамсыз иштерге барган жок. Биз криминалга кандай катуу күрөш жарыялаган болсок, шайлоолордо добуш сатып алууга дагы дал ошондой катуу күрөштү жарыяладык. Эмне үчүн? Себебин айта кетейин, анткени 15 жылда 2005-тен 2020 жылга чейин бизде 3 жолу төңкөрүш болду мамлекетибизде. Үчөө тең ушу шайлоолордун жыйынтыгынан келип чыкты. Не болду? Шайлоолорду тыштан каржылагандар болду, чоң державалар деп коеюн. Сосинтерн сыяктуу, мына бүгүн Сосинтерн каржылап атасыңар. Анан кийин добуш сатып алуулардан болду. Бийликте олтургандар кайсыл бир кандидатка чуркап, аны депутат кылып, же болбосо президент кыла турган фактылар болгон үчүн бизде 3 жолу төңкөрүш болду. Биз дагы толук кандуу көз карандысыз мамлекет болгубуз келет. Ошондуктан биз бул маселеге катуу карап атабыз. Мындан ары шайлоолордон болобу, же болбосо ушундай бир адилетсиздиктен болобу биздин республикада төңкөрүш деген болбосун деген аракеттерди кылып жатабыз. Мындан ары андай болтурганга мүмкүнчүлүк бербейбиз. Чоң державалар болобу, Сосинтерн сыяктуу сырттан каржылагандар болобу, алардын бардыгын биз жол бербейбиз, жолун катуу бууйбуз. Сиздер бул жолду, мисалы Европа мамлекеттери 50 жыл мурун басып өткөнсүңөр. 50 жыл мурун. Биз мына эми азыр басып өтүп атабыз. Бара-бара биз деле сиздерге окшогон Европадагыдай өнүккөн өлкөгө айлангыбыз келет. Шайлоолорду таза өткөргүбүз келет. Сырттан кайсы бир чоң державалар же Сосинтерн болобу каржылап туруп, анан кийин өзүнүн депутаттарын өткөрүп алып, жергиликтүү кеңешкеби же парламенткеби же президент кылып алып туруп, анан биздин ички ишибизге кийлигишкенге биз таптакыр жол бербейбиз мындан ары. Журналисттер боюнча основном ошо журналисттердин камакта алынганы боюнча болуп атпайбы? Мисалы, 2 журналист камакта, экөөсү баягыдай пробация алган экен, 7-өсү акталды. Муну соттор актабайттыр. Биз ал соттордун чечимине макул болдук. Каршылыгыбыз жок дедик, гумандуулук кылыптыр, болуптур деп биз макул болдук. Ошондой эле кемпир-абадчылар деп чыккан, биз чек ара маселесин чечкенде Өзбекстан менен туура эмес чечилди, анан туура эмес берилип кетти, жерлердин баарын бербейди деп. Бирок чындыгында андай эмес болгон. 99% биздин элибиз көрүп турган, биздин эле пайдабызга чечилди. Эми эки өлкөнүн тең кызыкчылыктары кароо менен чечилген да. Анан кийин болгон эле ушул 26 киши эле митинг кылып, ушундай бир элди көтөрүлүшкө чакырып, ушундай кылганда анан кийин камалган. Анын бардыгынын дагы видео материалдары бар, эми алардын баарын сиздердин убакытты алып көрсөтпөй эле коелук. Элдин баарын төңкөрүшкө даярдап аткан жеринен камалган да. Бирок сот актап жиберди аларды. Бардыгын актап жиберди, улан. Бүт баарын актап жиберди. Биз соттун чечимине макул болдук. Айттык, мейли сот кандай чечим чыгарса, ошондой бололу деп. Бирок бүт видео материалдары турат. Кандай даярдыктарды көргөн, кимиси канча киши алып келиш керек эле, бусиктер менен, автобустар менен ташыгыла деп атат. Мына площадка чогулалы, бийликти кулатып салалы деп. То есть 99% эл макул болуп, туура чечилди деп турса, булар гана ушундай аракетке барган, анткени ошо булар ойлогон элдин ушундай моменттен пайдаланып кетип, бийликти кулаталы деген аракеттери болгон. Бирок сот актап койду. Гумандуу соттор экен. Ошол эле мезгилде мен салыштырып дагы сиздерге айткым келет. Дал ошол убактарда эле Германияда бир 23 киши беле, улан 23-24 кишини камакка алган. Германияда төңкөрүш жасайбыз деп пландаштырыптыр деп. Алар бүгүнкү күнгө чейин чыкпай эле түрмөдө жатат. А биздикилер мына эркиндикте жүрөт. Кайра эле баягы эле адатын карматып атат. Бай 30 жылда, 15 жылда 3 жолу революция болсо, булар дагы деле ошондой метод менен бийликке келебиз деген адамдар. Бирок биз андайларга жол бербейбиз.
Делегациянын бир өкүлү көргөн, уккан материалдардын мыйзамдуулугунан күмөн санады. Президент кошумча суроо узатты. Социнтердин мүчөсү комментарий берүүдөн баш тартты. Я думаю, что у вас есть более содержательные доказательства для того, чтобы отстаивать свою позицию, и вы стоите, наверное, более независимый суд должен рассматривать в дальнейшем, потому что это практика, которая ставит вашу страну далеко от демократических стандартов. Вы говорите, что вы стремились к демократическому развитию. Господин Султанбеков вообще был, наверное, неудобным человеком в местной, в национальной и в международной политике. Наверное, как и лично человек, и как член партии. Сейчас политический факт уже состоялся. Фигура, которая мы говорили о Брюсселе, я тоже имею опыт, но я сомневаюсь о тех средствах и способах, которые вы использовали для проведения вашего исследования. Когда вы начали наблюдать за кандидатами, кто был. Господин президент, я буду очень четок, потому что я, кроме того, что я видел видео, я озадачен, но наши ценности мы будем очень... Я вице-президент Социнтерна, я скажу открыто в глаза, Социнтерн никак не финансирует партии, ни одного цента не дает партия. И между нами говоря, за последнего года Социнтерн вообще даже не так был в хороших финансовом положении. Как глаза, я как друг могу вам сказать, Социнтерн не имеет никакого интереса в изменении политического строя в Кыргызстане. То, что мы хотим, наоборот, обратное. Мы хотим, что Социнтерн и президент Социнтерна ценят отношения, которые Евросоюз имеет с Кыргызстаном и которые есть у нашего института с вашим, то есть нашей организацией. Я не знаю, что за информация может мешать нашим отношениям, но Социнтерн, мы независимый аудит проводили, каждый год проводим. Это открытый денег, который... Ойнун алып атат го. Мына бизди Социнтерн финансировать этип атат, биз акча алдык деп, а следствияда дагы акча алган фактылар турат. Буга кандай жооп бересиз? Өзү айтып атат. Мени айтып аткан жокмун. Же күч органдары айтып аткан жок. Сен Социнтерден акча алдың деп. Ал өзү айтып атат. Мен Социнтерден акча алып келип финансировать этип атам деп атат. Буга кандай жооп бересиз анда? Mr. President, I think Господин президент, я думаю, что когда денег касается, все очень... Деньги там или не там? Есть или нет деньги? Это единственное. Ну, даже... Если у вас доказательства, что вот прям Социнтерн пришел, хоть какой-то один цент дал Темирлану Султанбекову или СДПК, или любой другой политической партии в мире, покажите нам это доказательство. Где? Өз мойнуна алып атпайбы? Биз күнөөлөп аткан жокпуз, аны ал өз мойнуна алып атат. Өзү айтып атат, мен Социнтернден акча алып келип атам деп. Господин президент, нет, я не буду комментировать про это. Ачык диалогко делегация башчысы Мунир Сатури мырза кийилишти. Ал бир кичинекей маселеге өтө эле көп убакыт бөлүп жатышканын белгилеп, Европарламент менен Кыргызстан кызматташа турган башка маселелер да көп экенин билдирип, сөз нугун башка жакка бурду. Oui, Monsieur le Président. Президент мырза, рахмат мага сөз бергенибизде, биз азыр токтотушубуз керек. Ушул Султанбаевдин иши боюнча биз точка коелу. Азыр биз мындан ары дагы кечке отура беребиз. Бирок мен маанилүү маселелердин баарына биздин көз карашыбызды айттык. Султанбеков ушунча көп убакыт алып атат бул жолугушууда. Бирок биздин жолугушуу бул эле гана Султанбеков жөнүндө эмес. Мен башка маселелерди, бизге кызыктарыбыз болгон маселелерди айтып кеттим. Кыргызстан менен Евро биримдиктин мамилеси бул бир гана иш боюнча эмес, башка көп маселелерибиз бар чече турган жана кызматташыбызды. Мен азыр ушул Султанбековдун иши боюнча гана келген жокмун. Мына финансирование деп атасыздар. Бирок биз подкомитет Европейского парламента. Биз ошол өзүбүздүн мандатыбыз боюнча, өзүбүздүн максаттуу маселелерди эле сүйлөшөлүчү. Резолюция уже давно Европейский парламент менен алынды. Мен бул маселе боюнча мындан ары сүйлөгүм келбейт. Бирок Европейский парламент
көп маселелерди ушул парламенттин ичинде чечим чыгарышат. Бирок эч кандай биздин кызматташыбызга, биздин мамилеге эч кандай тоскоолдук болбосун. Биз мына миссиябыздын алкагында Евросоюз менен Кыргызстандын болгон мамилесин мындан ары кандай жакшыртууга гана ойлонобуз. Биздин отчет жазылат. Фокус биздин келечектеги мамилебизге болсун, стратегиялык ситуацияга, кандайдыр бир өзүңүздөргө керек долбоорлорду алып келебизби? Же кандайдыр мен мындай кызыктарымда Кыргызстан менен Евробиримдиктин мындан ары боло турган кызматташуусун жакшыртууга жакшы эрага кирип атабыз. Биз жаңы маселелерди дагы талкуулайбыз деп. Терроризм жөнүндө да айттыңыздар. Мен коллегам да религия боюнча айтты. Мен өзүм жеке оюмду айтсам, бул абдан кызыктуу темалар. Мисалы, башка өлкөлөрдө дагы мен вообще башка Средиземное море, я родился совсем на другой стороне. Я мусульманин сам по себе. Борьба с терроризмом в условиях геополитической вашей локации это не самая легкая задача для Кыргызстана. Вы в очень сложной ситуации. И борьба с терроризмом, она является тем, что очень важная тема для Европейского Союза. И я всегда говорила о том, что критично высказывался о том, что действия Евросоюза, они под все называют борьба с терроризмом. Это очень краеугольный вопрос. Лично я верю в то, что Евросоюз не всегда эффективен, как он работает по всяким темам, но именно по терроризму это не означает ограничить свободу религии. И я всегда верю в то, что я говорю об этом всегда, что свобода религии должна уважаться, и мы уважаем мнение ваше, и знаем, что вы сказали ваши слова, мы тоже их принимаем во внимание, уважаем, но религия и сокращение, ограничение религиозной свободы, оно может вызвать еще большую жестокость и плюрализм государства ограничить. Для исламистов это тоже происходит так, что... То есть, как вы понимаете, для нас есть еще очень другие большие вопросы. Я с полной ответственностью говорю о том, что с вашим новым законом, который по религии касается, получается, что не будет никаких других организаций, ни католических, ни еврейских. Или, я, наверное, слышал только эти два примера. Но если новый закон будет введен в силу и используется, это не будет содействовать свободе вероисповедания, потому что борьба с экстремизмом, она не должна быть в то же время ущемляющей права верующих. Нам нужно иметь отношения с вашей стороны. Нам нужен опыт положительный во всем мире, где верховенство права соответствует всем нормам и фундаментальным основным правам человека, и где свобода веры, она является абсолютным правом и не ограничивается. Когда люди говорят, что есть выбор между диктатором либо экстремистской страной, да, есть страны такие, но у вас есть широкое окно возможностей, когда вы можете показать миру, что в будущем возможно соответствовать международным стандартам, быть мусульманином и в то же время говорить о том, что свобода выбора не нарушена в вашей стране. Это очень важная тема, она непростая. Я думаю, что вам, может быть, понадобится помощь, например, в таких вопросах. И нам тоже нужен вам опыт, чтобы он стал показательным, и можно было бы его на другую страну как пример привести. Для Евросоюза в наших отношениях с Кыргызстаном очень важно иметь эту возможность, чтобы между людьми был мир вообще в целом. Вот для чего мы стремимся. И вот я бы хотел поделиться с вами, Спасибо, что вы нам столько времени уделили. Думаю, на этом это не конец нашего обсуждения, но у нас еще будут возможности. Урматтуу Сатури мырза, сиз абдан туура белгиледиңиз. Жеке мамилелер менен мамлекеттер аралык Европарламент менен Кыргызстандын ортосундагы мамилелерди алмаштырбаш керек. Мисалы, Сосинтерн менен биздин СДПКлар мамилени кыла берсин. Эгерде туура эмес кетип аткан болсо, анда кайрылып турсун. Бирок мамлекеттер аралык мамилелерге доо кетирбеш керек. Анткени биз Кыргызстан
көп векторлуу саясат жүргүзүп атабыз 2020 жылдан бери. Бардык мамлекеттер менен, ошол эле Европанын ар бир мамлекети менен биз жакын дос мамиледе мамиле түзгүбүз келет, иштешкибиз келет, кызматташкыбыз келет. Анан бирок ошогон ушундай бир майда чүйдө мамилелер тоскоол болбош керек да. Анткени биз акыркы 30 жылдан бери бир топ ушул чоң державалар дейбизби, же болбосо башка бир биздин Кыргызстандын үстүнөн басып турган мамлекеттер дейбизби, алардын кордугунан биз тажап калганбыз. Ошондуктан биз азыр көп векторлуу саясат жүргүзүп, биз дагы толук кандуу көз карандысыз мамлекетке айлангыбыз келет. Анан ушундай жеке мамилелердин арасынан баягындай Европа менен Кыргызстандын ортосундагы кош стандарттуулукту жүргүзбөш керек да. Мисалы ошол эле Европа өлкөлөрүнүн бардык дебейин бир 10 чакты өлкөлөрүндө мен азыр мисал келтирсем болот. Адам укуктары бузулган фактылар бар. Түрмөдө жаткан адамдарды өлтүрүү фактылары бар. Же болбосо күч колдонуу фактылары бар. Мисалы мына Францияда десек болот, Люксембургда, Бельгияда, Германияда, Испанияда, Португалия, Швеция, Словакия, Мальтада, Румыния, Кипрде ушул мамлекеттерде мисалы майдалап айтып отурбайын убактыңарды алып. Абдан адам укуктары бузулган фактылар бар. Аны Европарламент көз жаздымдан калтырып, как будто бир неме кылбай коесуңар. Көңүл бурбай коесуңар. Анан бизде кичинекей эле бирдеме болсо эле анан дүйнөнү дүңгүрөтүп анан айтып чыгасыңар да. Мисалы мына Францияда алалы. Биз закон жанакы чет элдик агенттер жөнүндө мыйзамды кабыл алганбыз. Ошондо бүтүндөй Европарламентте да сөз болду, Америкада сөз болду. Адамдардын, то есть МПО, НКОлордун укуктарын бузуп атасыңар деген. А биз ал законду дагы күнөөлөп чыктыңар, Россиядан көчүрүп алган деп. А чын-чынына келгенде ал закон Россиянын закону эмес, ал закон Американын закону десек болот. Анткени Америка 100 жыл мурун кабыл алган, бүгүнкү күнгө чейин иштеп атат. Биз ошолорду карап туруп, анан биз деле ошол сыяктуу эле мыйзамды кабыл алдык. Анткени чет элдик агенттер келсин, иштесин бизде, бирок регистрациядан өтүп коюп, анан кийин салыктарды төлөсүн да. Мына 30 жылда бизде 10 миңден ашык МПО, НКОлор пайда болгон, туурабы? Бирөө дагы регистрация өткөн эмес, анан келген акчасын отчет берген эмес, налог да төлөгөн эмес, соцфонд да төлөгөн эмес. Биз мунун бардыгын иретке келтирип, бир эмеге салып атабыз да, мыйзамдуулук жолго. Анан эмне үчүн силерде деле бар, Европа өлкөлөрүндө ар бир өлкөдө МПО, НКОлор бар. Алар силерге регистрациядан турат, отчет берет, салыкты төлөйт, как положено. Анан бизге келгенде эле эмне үчүн алар төлөбөш керек? Эмне үчүн отчет бербеш керек? Эмне биз силерден башкача айырмабызбы? Экинчи сорттогу мамлекет эмеспиз да, сиздер менен эле бирдей эле мамлекетпиз. Биз дагы ошонун баарын баягы тартипке салгыбыз келет. Адам укугу, анан демократия, анан журналисттердин укугу бузулуп атат деген сөздөрдү айтып атасыздар мисалы. Америкага салыштырмалуу бизде журналисттердин укугу көбүрөөк корголот. Мен бир мисал келтиргим келет. Кече жакында эле Трамп мисалы бир журналисттик компанияны дейбизби, сайтты сотко берип $15 миллион утуп алды. Трамп жөнүндө бир туура эмес маалыматты жазып койгон үчүн эле. Бизде Азаттык деген бар, Радио Свобода деп коебуз. Ошо Американын Госдепартаментинен каржыланат. 100га жакын киши иштейт, азыр дагы иштеп турат. Ал мен жөнүндө алар калп маалымат таратты. Жакында эле мына уже жарым жыл болуп элек. Садыр Жапаровдун президенттикке келгенде, бая президенттик штабын Пригожин каржылаган. Пригожиндин группасы иштеген, баякы немеге деп, пиар группасына деп. Пригожиндин П тамгасын тааныбайм, и Пригожиндин Кыргызстанда жыты да жок болчу. Анан менин пресс-секретарым чалып турбай, бул эмне кылганыңар десе, кечирип койгула деп туруп, баягы сайттан баягысын алып койду. Мен деле Трамп окшоп сотко берип туруп, бир канча миллионду утуп алсам болот беле, болот эле. Алар жөн гана кечирим сурап калды, ошо менен мен айттым, кой, тим койгулайм, баягы сөз эркиндиги бар деп. Ал Радио Свобода болсо 33 мамлекетке, 30дан ашык мамлекетке, ошол мамлекеттердин тилдеринде которулуп берилет. Сайтына чыкса дагы, видео материал кетсе дагы берилет. Дүйнө жүзү, значит, мен жөнүндө мени Пригожинге байланып калгандай көрдү да, мисалы. А менин саясий репутацияма доо кетирди. Мен сотко берип, аларды утуп алсам болот беле? Болот эле. Бирок мен аны сотко берген жокмун. Мындай фактылар толтура бизде.
азыр деле мисалы ошол жанагы сайттарда оппозициячыл сайттардын бардыгында жалаң жалган маалыматтар илинип турат. Биз алардын бирөөнү да сотко берген жокпуз. Тим койгула, эл өзү талдап алат деген гана позиция менен турабыз. Мына ушундай урматтуу Европарламенттин депутаттары, биз сиздер менен ар тараптуу кызматташууга дайым даярбыз. Эшигибиз дайыма ачык, жашыра турган эч нерсебиз жок. Албетте баягы Темирлан Султанбеков боюнча дагы биз кеңешме өткөрөбүз. Бизде соттор гумандуулук, бул боюнча мен бир нече мисалдарды келтирип кеттим. Мисалы ошол эле кемпир абадчылар боюнча 100% актап жиберди бардыгын 20 канча кишини. Хотя алардын бардыгынын фактылары турса, журналисттер боюнча 7-өөнү актады. Ал боюнча дагы биз тим койдук. Болду, эми соттордун чечимине баш ийели деп. Кемпир абадтын баарын актады, аны айттым. Журналисттер боюнча актады. Анан жана адвокат боюнча мына өзү тергөөгө сунуштап атат. Мен силер менен кызматташайын. Болгондой ачык айтып берейин, бирок мени жардам бергиле тергөөдө деп. Бизде мыйзамдар боюнча тергөө менен кызматташуу деген мыйзам бар, правиласы бар, эрежелери. Ошонун негизинде анан кече жакында үй камагына чыкты окшойт, үй камагына кече жакында чыгарып койдук. То есть биз Кыргызстанда гумандуулук да бар, демократия, адам укугу да корголот. Ошол эле Германияда мисалы ошол кишилердин бардыгы бүгүнкү күнгө чейин камакта жатат. Туурабы Муратбек мырза? Бирөө да чыга элек, туурабы? Бизде чыгып көчөдө ээн эркин басып жүрүшөт. Я бы хотела отреагировать на ваши слова, господин президент. Да, мы подкомитет по правам человека, под именно международным отношениям. Наша цель посмотреть, что происходит в странах, потому что это все происходит, если в нашем понимании правильно, правосудие, права человека. Мы будем говорить о том, что мы будем работать по расширенному соглашению. Но есть еще один другой комитет, который смотрит на внутренние какие-то вопросы, и мы очень посмотрим на то, что происходит в других странах по нарушениям прав человека. Да, конечно, пожалуйста, мы хотим вас заверить, что все, у каждого комитета и органа Европарламента есть конкретная задача смотреть, что у них происходит внутри своего Евросоюза. Да, и мы будем смотреть и обращать внимание. То, что вы сказали о том, что права человека, вот для меня это прям моя тема. И Трамп тоже говорил, я тоже приведу ваш пример. Я могу и на Венгрию, и на Францию, и на другую страну Евросоюза сослаться, потому что сотни демонстраций проходят. Я приведу и ваш пример, и скажу, что и как вы тоже, у вас суд гуманная касса, вот они задержали этих людей, то есть я буду вашу страну приводить как в пример тоже. Мы должны быть очень осторожными. Мы не то, что для того, чтобы пришли сюда, вам урок учить будем, нет, мы должны понимать, что у нас очень открытая была беседа, мы передадим ваши мнения, ваши мысли, и мы в отчете в нашем тоже отразим это. Мы хотим, чтобы и вы и нас поняли. Мы хотим, чтобы вы услышали нас. Мы уделяем внимание тому, что вы говорите. И несколько вопросов, которые еще не решены, которые еще проблематичны, решатся в ближайшее время. Это, конечно, то, что я хотела бы тоже сказать, господин президент. Вы обозначили, что мы не смотрим, закрываем глаза на некоторые проблемы в Европе. Но у нас есть тоже комитет, мы очень строго смотрим, что происходит в странах-членах ЕС. И если что-то нарушено, да, там бывают мелкие нарушения. Мы, конечно, не лезть для того, чтобы учить вас. Мы хотим просто открыто диалог вести и обменяться мнением. Thank you very much, Mr. Спасибо большое, господин президент. Евросоюз, делегация здесь благодарит вас. И я хотел бы напомнить, что у нас очень хорошее сотрудничество с многими министерствами. По правосудию мы работаем с Минюстом, с МВД. Мы работаем по управлению границами в этой стране, по предотвращению наркотиков, про верховенство права, добросовестное управление. И все эти проекты, которые здесь поддерживают гражданское общество, и они никаким образом не... Мы их поддерживаем, потому что у нас очень хорошие партнеры есть, и вы знаете всех их,
по правосудию, это кыргызские организации. Мы также будем смотреть на дальнейшее наше сотрудничество во всех сферах, помимо Global Gateway, которая поддерживает энергетику. Мы будем по Камбарате работать, по образованию. Очень многое делается, и наше сотрудничество хорошее, и очень скоро комиссар с Евросоюза тоже приедет для того, чтобы смотреть о нашем сотрудничестве. Спасибо большое. Диалогко биздин эшигибиз ачык. Кайсы күнү келсеңер дагы биз кабыл алганга даярбыз. Биздин бардык күч органдар болобу, парламент болобу сиздерди тозуп алып, сиздер менен кызматташууга даяр. Бүгүн абдан жакшы дискуссия болду, жакшы диалог болду деп ойлоймун. Кыргызстанда эми конок болуп көрүп, биринчи келип атканыңыздар да болушу мүмкүн. Анан өз пикириңиздерди Европарламенттеги өзүңүздөрдүн коллегаңыздарга айта барасыздар деп мен терең ишенем. Мен ишенем, что Кыргызстанды жакшы жагынан эле көрүп кетесиздер го деп.